Оромолуңа коноюн, оромолуңдан учурсаң, башыңызга коноюн, башыңыздан учурсаң, кашыңызга коноюн, кашыңыздан учурсаң, мурдуңузга коноюн, мурдуңуздан учурсаң, илебиңе коноюн, илебиңден учурсаң, тамагыңа коноюн, тамагыңдан учурсаң, сен нарагына деп көзүмдү ачсам, эл жок дейт. Тушумда карыган энем отурган экен. Мен ырым уш энеме жок жакты окшойт, бир сурап коеюн деп. Эне, мен ырым сизге жактыбы десе, энеси: «Садагаң болоюн, сен бир бала деп сүйлөп атасыңбы? Менин кулагым укпайт, балам. О, астыңдагы төшөк меники да, качан бошойт деп ошону карап отурам».